келе атсаң могу жерден уялам мен чынын айткандачы. Кээ бир депутат кыздарыбыз, келиндерибиз, балдарыбыз жанакы маршруткадан түшүп анан мындай жөө басып келет да анан шапкемди былдый басып көрүнбөй мен басып машина менен кирем. Бул уят маскара, маскарасын чыгарды мынал азыр. Мен уялам дейт. Сен уял, тез жарылып кетип эл тоңуп атканына уял. Сен уял, 386 миллион долларга 4 буу казанды алмаштырганга уял. Сен уял, каракчыны кызыл килемге салып самолетко узатканыңа уял. Сен уял, ошол комтордун үстүндөгү бүт бардык мөңгүлөрдүн жардырып атканыңа уял. Сен уял, бүгүн Кыргызстан ушундай абалга кептелип калганда 800 миллион доллар сарптаган парламент үчүн уял. Сен уял, 70 миң 80 миңден айлык алып мугалимдерге 5 миңден бергенин дагы 1000 сомдон кармап калгандан уял. Сен уял, балдарыны бала бакчага бере албай Дордой базарына, Ош базарына балдарыны колтугуна кысып алып отурган карындаштарыңды көргөндө уял, кыздарыңды көргөндө уял. Сен уял, Кыргызстанда нан таппай бүтүндөй дүйнөнү кыдырып кеткен 1 миллионго жакын кыргыздын сыртта жүргөнүнө уял. Эмнесине уяласың?